Ямаханы көбүнчө сагынып кетем. Мен өзүмдү жылдыз сезбейм. Азыркы убакытта сүрдө жок. Камера болобу, катты. Мен кичинекей кезимде нөлөө же 1-класстарда жазат эле. Эч нерсени билбейт элек. Азыр уялып калдым. Жүрөктө бар деп кой. Ооба, жүрөктө жашайт. Экинчи эшигинде. Экинчи эшигинде? Үйдө музыка болуп турса, дайыма музыкага болгон ишиге өтө күчөй берет экен. Жан дүйнөм эс алат да. Мага келбес болсоң дагы үмүт үзгөн. Алардан достукка бекем болгону жагат мага. Бир досум бар үйрөтөт ал адамдыкты. Sen gitmeci canımdan, sen gitmeci. Sezimim canındaysa meylidir ki. Kalagan tilegin orundan Narda kalasa. Салам Кабар Медиа YouTube каналынын жалпы көрүүчүлөрү, бүгүн дал ушундай жагымдуу музыка менен биз бүгүнкү көрсөтүүнү баштап алдык. Бизде ким конокто деп турсаңыз, алыскы Ноокат жергесинен келип бизге талантын тартуулап жаткан Мираш Акбаев болмокчу. Мираш, кандайсың? Ассаламу алейкум, кутман баарыңыздарга рахмат. Алгач амандашып өтпөйсүңбү? Кененирээк. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, кутман баарыңыздарга. Ошол битте. Алгач ошол сени бардыгы мындай дагы да тааныгысы келип отурат. Өзүң жөнүндө кененирээк айтып берсең, канчанчы класста окуп калдың? Мен Ош областынын Ноокат районунун Темиркорго айылынан келдим. Атым Акбаев Мираждин. Мен 4 тууганмын, 1 эжем, 2 байкем бар. Жана мен апам мугалим болуп иштейт мектепте. Өзүм 4-класста окуйм, ошол. Бул Ямаханы канча жашыңан бери ойнойсуң? Анан ким сени бул деңгээлге чейин тарбиялап чыкты? Мен 7 жашымдан бери Ямаха ойнойм. Атам үйрөткөн Ямаханы, ушунчалык үйрөтүп койгонуна чоң ыраазычылыгымды билдирем. Жана көптөгөн ийгиликтерге жетишебиз. Ушул Ямаха менен ийгилик алды да. Ийгилик алды да, Анан жана экөөбүз өзүнчө сүйлөшүп отурганда айтып калдың, мен өзүмдү звезда сезбейм депчи. Анан звезда сезгендерге өзүңдү кандай көз караштасың? Кандай карайсың? Звезда сезбейм дегенде мен элге таанылыш үчүн кандай бир элге таанылыш үчүн Ямаха менен көптөгөн таланттарды чыгара берсе болот. Жана жөнөкөй эле адам ошондой элге таанылып алса болот да. Көптөгөн ийгиликтерге жетишип же ырсыныктарга катышып ырдаш керек же башка өнөр менен чыгыш керек. Ошондой деңгээлге көтөрүлгөндө дагы эч качан мындай өзүн көтөрбөш керек адам, Дайыма жөнөкөй болуп жүрүш керек, Ооба. Анан айтып берсең, мектепте сен звезда болушуң керек эми. Мектеп кичинекей эле чөлкөм да. Анан мугалимдер сага жөн эле 5-терди коюп кое береби? Же өзүң күчүң менен окуйсуңбу? Мен өзүм күчүм менен окуйм. Жасалма 5-терди албайм, мен мындай эмгек менен окуйм. Ошол. Анан жетишесиң, кыйын эмеспи? Сабактар анча-мынча мугалим эжейден сурайм. Ошондайга жооп берип туруңчу деп, анан берет жооп. Анан жетише аласың кайра? Ооба. Досторумдун тапшырманы сурап, жазып, ошол. Анан мектепте улай эле да, сага кат жазган кыздар болобу? Катты. Мен кичинекей кезимде нөлөө же 1-класстарда жазат эле. Эч нерсени билбейт элек. Азыр уялып калдым. Сен жазчу элең же алар жазчу эле? Алар жазчу эле. Сен кантип жооп берчү элең? Жооп бербей мусорго сап коет элем. Азыр жазбай калды бирок, Жок. Жакшы.
Өздөрү уялып калыштыбы? Жакшы. Анан ырчылардан кимдер жагат? Биздин Кыргызстанда Ырчылардан Кыргыздын звездалары Нурлан Насип, Нурмат Садыров, Данияр Ирматов ошол агалар жагат. Өзгөчө. Нурлан Насип. Эмне себептен Нурлан Насип жагат? Нурлан Насип неге дегенде ырлары өтө сонун стилде кетет, жана шаңдуу ырлар да, тойский да бар, кайгылуу ырлар да бар, оюңдагы ырлар бар да. Сен көңүлүңө жаккан ырлар. Ооба. Жана Бекжан Темирхан агабызды унутуп калыпмын. Жүрөктө бар деп кой. Ооба, жүрөктө жашайт. Экинчи эшигинде. Биринчи эшигинде Нурлан Насип, экинчи эшигинде Бекжан Темирхан. Эң сон. Анда азыр биздин көрүүчүлөрдү көп күттүрбөйлү, биз жагымдуу чыгармага кезек бербейлү. Кайсы ырдырдап бересиң? Бая айтып өткөндөй, жүрөгүмдүн экинчи эшигинде жашаган Бекжан Темирхандын Карындаш аттуу чыгармасын аткарып берейин, аны эмесе кеттик. Кабыл алыңыздар. Gördüm karındaş, özüңдү мага табылбас, жактырып жүрөм өзүңдү, сен үчүн азыр жүрөк масымын өзүң сонун карындаш, издесем сендей табылбас, сүйүп бир калдым өзүңдү, сен үчүн жүрөк күндө мас. Ай белең, жалгызым аткан таң элең, кол жеткиз аппак гүл элең, сенди сүйөмүн. Карагат, сени деп жүрөм талалап, жүрөгүм сүйгөн пендеси, сен үчүн ырла жаралат, сүйөм сени ардайым, сүйгөнүм жаным жалжалым, үмүтүм үзбөм өзүңдөн, сүйөм сени ардайым. Ай белең, жалгызым аткан таң элең, кол жеткиз аппак гүл элең, сени сүйөмүн. Ай белең, жалгызым аткан таң элең, кол жеткиз аппак гүл элең, сени сүйөмүн. Сен деп жүрөмүн, сени сүйөмүн. Баракелде, Мираш. Сага дагы да болсо чыгармачылык ийгилик каалап, бүгүнкү көрсөтүүнү кайрадан улайбыз. Ушул негизи ырларды жаттап атканда кыйынчылыктар болобу? Баш аягы канча ыр билесиң? 20 ашык ыр билем. Алардын баарын атам менен биргеликте чогуу тандайбыз. Атама дагы жагат, мага дагы жагат. Кыргыз тилинен башка ырларды ырдап көрдүң беле? Кайсы тилдерди ырдай аласың? Орус тилиндеги Юрий Шатуновдун Белая роза аттуу чыгармасын билем. Кабыл алсаңыздар, аны да ырдап берем. Кайра улай эле ырдай берели анда, даярсыңбы? Даярмын. Анда ырдап берели.
казак, я целовать и гладить готов. Белые розы, беззащитные шипы. Что с ними сделаем, снег и морозы, лед витрин голубых. Люди красят вами свой праздник лишь на несколько дней. И я оставляю вас умирать на белом холодном окне. Танцуется люди носят вас с собой и вечером поздним. Пусть проник свет на полный мир сигнал дворов. Кто бы думал, вас растет зимой, о белые розы, и мир убавит жестокий вьюг холодный ветров. Белые розы, беззащитные шипы. Что с ними сделаем, снег и морозы, лед витрин голубых. Люди красят вами свой праздник лишь на несколько дней. И я оставляю вас умирать на белом холодном окне. Чоң рахмат, эң сонун баракелде. Мираш, ушул чыгармачылыкка кирип, анан мектептеги убакыттан башка сенде убакыт деле калбай турбайбы? Негизи ойнойсуңбу азыр, ойной турган учуруңда? Эмне кыласың? Үйдө апама жардамдашам. Көптөгөн ырларды издейм, интернеттен Ямахага түшө турган ырларды издейм, жана сабак карайм, Ямаха ойнойм. Ямаханы көбүнчө сагынып кетем. Сагынып кетип эле отура аласың ойноп. Ооба. Анан негизи азыр 4-класстасың, э? 4-класста. Ушул маалда балдардын ойной турган мезгили деп коюшат да. Көчөгө чыгып ойногон балдар барбы? Сен кошулуп барып ойнойсуң? Мен үйдөн чыкпайм. Үйдөн чыкпайсың, э? Досторуң барбы? Досторум бар. Ким деген досторуң бар? Алар менен кантип достошуп калгансың? Негизи эле сага кандай достор керек? Достордон эмнелерди талап кыласың? Биринчиден мен досторум атын атап кетсем, Фирдауз, Нурислам, Байел, Нурали, Салман, Бексултан, андан да көп досторум бар. Алардын эмнелери жагат? Алардын достукка бекем болгону жагат мага. Абдан ыймандуу жана назик. Достукка бекем болгондо кандай? Мындай Кандай жардам берип? мен мындай мага жардамдашып турушат да, мектепте же башка буюмум калып кетсе, өзүнүн буюмун берип турганга дайым даяр. Ошол нерсени чыныгы достук деп билесиң, э? Тойлорго чыгып жүрөт экенсиң, э? Тойлорго биринчи жолу качан чыктың эле? Жаңы чыкканда кандай өзүңдө сезимдер болду эле ичиңде? Биринчи тойго чыкканда Ноокат районунда Кайрагач айылында Темирлан кафесинде тойго чыктым. Ал жерде бүт эсиңде бар турбайбы, э? Ооба, ал жерде биринчи жолу ырдаганда өтө коркуу сезим болду. Караоке менен ырдаганда кандай калып кетемби? Өтө сүр жана коркуу сезим болду. Азыркы убакытта сүр да жок. Камера болобу? Ооба. Жакшы. Сүрдөнгөндө мындай буттарың титиреп, калтырап, үнүң чыкпай калып, ошондой учурлар болду беле? Андай учурлар, тамагым бүтүп калып, ушундай өтө коркуу сезим болуп, үйгө келип анан тынчыды зорго. Анан тынчыды. Негизи сендеги талант, сенден башка да бир туугандарың да барбы? Башкалар да ырдашабы? Үйдө ырдашат, бирок элге чыгышпайт. Мындай эле караоке, гитара ошолор менен ырдашат, элге чыгышпайт. Сен мындан башка кайсы аспаптар менен кол ойноп турасың? Комуз азыркы убакытта Ноокат районунда
гитарада окуп жатам. Дагы аккордеонду үйрөнөм деген ойдомун. Атам өзү аккордеон ойнойт. Ырчылык атамдан жукту. Үйдө музыка болуп турса дайыма музыкага болгон ишиге өтө күчөй берет экен да. Ошол. Күчөй берип, музыка окуганда эс алып, ырдаганда эс алып, ошо. Жан дүйнөм эс алат да. Жан дүйнөң кантип чарчап калат сени? Кандай десем, мындай көңүлгө жакпаган кээде музыкалар болот. Аларды кээде телефондон угуп калам. Реклама коюп коет экен. Рекламага кирип көргөндө мындай эле көңүлгө жакпаган нерсе. Реклама көңүлгө жагат, видеону көрсө көңүлгө жакпайт да. Ошондо жан дүйнөмө кичине мындай жакпайт да. Анан мындай жай музыкаларды укканда эс алып, сонун болуп калат. Сонун болуп калат, Маанай сонун болуп. Анан сен менен чогуу иштешели деген байкелер, эжелер кайрылып турушабы? Негизи интернетке кантип азыр интернет жылдызы деген ат менен жүрөсүң да. Кантип чыгып калдың? Анан сага кайрылгандар болобу? Чогуу иштешели Мирашты. Мен өзүмдү жылдыз сезбейм. Мен мындай жөнөкөй адам сезем. Ырчы элге таанылып калдымбы билбейм аны. Аны Инстаграмда жазышат. Сен менен чогуу иштешсем болобу деп, сен менен достоошсом болобу деп жазышат. Аларга макулдугун берем, Кудай кааласа деп жазам. Ошол. Ошентип эле жок болуп кетесиң же чогуу иштешкен күндөрүң болду эле? Кээде жолугуп калган күндөр болду эле. Эгерде мисалы бир адам Инстаграмда жазган адам Жалал Абад шаарынан болсо, биз Жалал Абадка тойго барып калдык дейли. Анан Жалал Абад шаарына барып калдык да. Ошол байкеге чалдым. Жолуксак болобу, өзүңүз айтып кеткендей деп айтсак, келет жолугуп, анан ал байкелер менен дагы тааныш болуп калабыз. Ошентип тааныш күтөсүз, Ооба. Жакшы. Көчөдөн өтүп баратканда Мираш сүрөткө чыга алалыкчы деген учурлар болобу? Ал нерсеге кантип жооп бересиң? Андайлар Ошто, Нокатта болуп турат. Анча-мынча. Бул жакта болду Бишкекке келгенде? Бишкекке келгенде анча-мынча болуп калды. Болуп калды. Дагы чыгармага кезек берелиби? Кайсыны ырдап бересиң? Аны эмесе күтөм аттуу чыгарма болсун. Айткан ширин сөздөрүң, бактылуу шакка конобуз деп, нур чаккан көзүлөрүң. Атиң ошол убадаңды аткара албай кеттиң сен. Сулуулугуң махабаттын башкара албай кеттиң сен. Күтөм, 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 дали мага келбес болсоң дагы үмүт үзбөм. Сүйөм, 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 дали сүйөм. Мени сүйбөс болсоң дагы үмүт үзбөм. Азыр силерге досум аттуу чыгарма болсун. Попури. Dosum var estetik alabalıktı. Bir dosum var ürtüt aladamdıktı. Körüşkönçe ötkön kündü esteşip biz. Sağın terdi balalıktı. Bir
Bir dosum var estetit al balalıktı. Bir dosum var ürdüt al adamdıktı. Көрүшкөнчө өткөн күндү эстешебиз. Сагын терде балалыкты. Эй, досум, досум, сагындыңбы балалыкты. Ой, досум, досум, сагын терде балалыкты. Seni sağınam, seni izlep күндө жаланамын. Бактым гүлүм жан эргим, өзүңдү сүйүп сагынамын. Караның эңсеп кабылам, кайсы күнү сага кабыламын. Ай, кабыламын ай. Көзүрүң нурудан тараган, көңүлүм сесиң самаган. Көрүнбөй калсаң садаган, санага батып сагынамын. Ашыктык отун арнасаң, айтылбай бир сага каламын. Kalbimge menin dağlar salsam o, bergen gülümde almay ketsem o. Kalbimge menin dağlar salsam o, bergen gülümde almay ketsem o. Men seni suyuman aziz yar, aziz yar. İşkinde köyüman aziz yar, aziz yar. Bergen gülümle almay ketsem o. Men göbet seni suyutsam o. Bergen gülümle almay ketsem o. Men seni suyuman aziz yar, aziz yar. Düşkündeki yuman aziz yar, aziz yar. Мираш Баракелде сөз жок, талантыңа таазим. Баарыбыздын эле кыялыбыз болот эмеспи? Келечекте кандай кыялдарың бар? Мен келечекте Нурлан Насипке окшош ырчы болгум келет. Чоң сахналарда ардагым келет. Кесипти ырчылыкка багыттайын деп атасыңбы же андан башка да кызыккан нерселериң барбы? Андан башка бир эле ырчылык жагат, мага бир обонду жараткан ошол. Ошол тараптан мыкты адис болгуң келет, э? Ата-энеңе кызмат кылуу деген нерсе баарыбыздын эле жүрөгүбүздө өтүп турат эмеспи? Ошол ата-энеңе кандай кызмат кылгың келет? Келечекте ата-энеме кор кылбай багам, ажыга апарам, ажы сапарына апарам. Ата-энемди кор кылбай өзүм менен чогуу алып жүргөнгө аракет кылам. Ооба. Биздин көрсөтүүнүн алкагында көрмандарыңа, ата-энеңе, эл жерибизге кайрылуу жасай өтсөң. Биринчиден ишиңиздерге ийгилик каалайм. Сиздердин дагы жалпы Акбаевтерге, Назаралиеваларга, өз ата-энеме, бир туугандарыма салам жолдойм. Алтынай эжеме, Тимур байкеме, Эрлан байкеме баарына салам жолдойм. Акбаевтерге мага спонсорлук кылып, ошо Бишкек шаарына узатканы, кичине салым кошуп, ушун акчалай жардам көрсөтүп, Бишкек шаарына жөнөтүп, ушундай спонсорлук кылганы үчүн Сардазим байке, өзүбүздүн кошунабыз, баарыңыздарга рахмат. Көрүүчүлөргө дагы? Көрүүчүлөргө, сиздерге дагы көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Иштериңиздерге ийгилик каалайм, бар болуңуздар. Мага болгон суроолоруңуздар болсо комментарийге жазып, бул каналга катталууну унутпаңыздар.
dağday alış meni. Erkelem hiç kim yoktu yaş baladay. Ermektep yazılgaca görüçeri. Sen gitmeci canımdan, sen gitmeci. Sezimim yolundaysa neylidirci. Can düynüm yalnızlıktan korkup gelir. Sen gitmeci. Canıma yakın kelip dipte kalsan. Gözlerim oynap gitti suyuncandan. Yürüttün alır getip durgan kezde. Sorayım yalnız gana senden cana. Sen gitmeci canımdan, sen gitmeci. Sezimim yolundaysa meylidirci. Can düynüm yalnızlıktan korkup gelir. Sen gitmeci. Gitmeci canımdan, sen gitmeci. Sezimim yolundaysa meylidirci. Can düynüm yalnızlıktan korkup gelir. Sen gitmeci. Жогорудагы өзгөчө талант ээси Мираш Акбаевдин атасынан дагы пикир укпасак жаңылыштык болуп калат болуш керек. Мираш жөнүндө өзүңүздүн оюңузду, анан кандай колдоолорду көрсөтүп турасыздар? Ошолор жөнүндө айтып берсеңиз. Саламатсыздар, урматтуу кыргыз элим. Мираж жөнүндө айтып берсем, Мираж кичинекейинен эле ушул музыкага болгон шыгы, таланты уже байкала баштады 4-5 жашынан эле. Мираж 4 жашынан уже садикке барганда, садикте уже бийлерге түшүп, ошондой сынактарга катыша баштады. Анан 6-7 жашында уже ырдай баштады да. Мырдаган кандай байкалды десеңер, мына музыканын темпине, мемелерине точно харизмасы күчтүү да. Ошондон байкалып, ритми жакшы. Ошондон баштап Мираж экөөбүз чогуу азыр ушул кездерде тойлордо кызмат кылып жүрөбүз, элдин кызматында. Ошол. Дайыма жанында жүрөсүз, э? Дайым жанымда Миражды колдоп жүрөм, Мираждын спонсорлук кылып. Так, мына запистерине, клиптерине өзүм колдоп көрсөтөм дайым. Клиптери деп калдыңыз, канча клип бар? Клип азыр 2 клип бар. Мектебим деген бир клип чыккан, андан кийин Айылым деген клипти чыгардык. Буюрса, эми жаз келсе, мындан дагы күчтүү мемелерди чыгара баштайбыз, клиптер. Колуңузга өзүңүздүн жакшы ойлоруңузду, айта албай жүргөн сезимдериңизди, каалоо тилектериңизди айтып өтүңүз. Мираждинге мен, конечно, башка бирөөгө каалабаган тилектерим Миражга арнайм. Миражга келечеги кең, алдыда да бар жок. Эмне десе мен даярмын да. Может, ямакаларды өзгөртөбүз, өзүнүн эмесине